Педагог университетинин жаштар комитетинин демилгеси менен факультеттер аралык тамашоо оюнунун үчүнчү сезону болуп өттү. Тамаша таймашына ар бир түзүмдүн командалары катышты. Күлкү кечеси мыкты тамашачылардын кызыктуу оюндары шаңга бөлөдү. Кеченин жүрүшүндө тарых филология факультетинин «Күлүп кой» командасынын кудулу Казыбек Мидунов өзгөчө таланты айырмаланып, мыкты оюнчу катары таанылды. Капитан болуш үчүн адамга баш керек, акыл керек, колунан бир иш келиш керек. Анан сулуу болуш керек. Айтыңчы, Мен колуңуздан эмне келет? Фокусникмин. Ана коңшу. Эй, мына мен былтыр мына жерде Дастан турган, билесиздер баардыгыңыздар. Бир мына баяктан алып келип койдум мына. Мына баяктан турат мына. Мына баяктан туруп. Ана эми бул дагы эмес. Мен баяктанга да өзгөчө белек алып келдим мына. И, ана. Баяктан ойлоп атасыңар мага деп, бул сага эмес, өзүбүзгө. Эй, бул дагы эмес. Карап турасың, сага дагы белек. Мына белек, мына белек, мына эй белек. Ал эми топтук жарышта табигый педагогикалык факультетинин «Хаха Бойз» тобу «Мыкты команда» номинациясын алды. Мамед Ибраим Жаныбеков, Дарбан Алайчиев, Айчолпон Бекболотова, «Гранит» телестудиясы.